Ары, Аңгеме. Автору Тецуо Миура. Кыргызчага которгон Кубантай Эрназаров. Үн коштоп аудиолоштурган Эрнис Кыяз. Бага жокко дагы болуп, ошол күнү Симанын көкүрөгүн ары чагып болобу? Дал ошол көптөн бери көрүшө элек күйөөсү үйгө кайтып келер күнү болгондо да. Кечээ чакса өлөт беле деп ойлоду ал. Же башка күнү чакса мейли эле. Анда чакмактурга маа демектен талап кетсин. Карабайсыңбы эми? Эми эмне кылса болот? Кара саат, ай, кара саат. Ары халаттын ич жагына кирип алган экен. Эртең менен аны Сима шамалдап кургап турсун деп жайып койгон. Андан кийин анын көкүрөгү ачык ич көйнөктүн үстүнөн жамына салганда ачуу уштуу нерсе көкүрөгүнө сайыла түшкөнүн сезди. Коркуп кетип көкүрөгүн чапкылап жиберсе, бутунун астына бодуракай татаминин үстүнө бир нерсе кулап түштү. Ары экен. Ары курсагын өйдө каратып, узун колдорун диртилдетип жатып калды. Сима кир жайган жерде арылардын учуп жүргөнүн көп эле байкаган. Бирок бул үйүн күйгүр арылар халаттын ичине кирип алат деп такыр ойлогон эмес. Ал жерде жаткан арыны былчыйта тебелеп таштады. Көкүрөгү сыздатып ооруп чыкты. Чаккан орду көрүнбөйт. Бирок үрпүнүн тегереги шишип, каты боло түшүптүр. Буга чейин аны ары бир да жолу чаккан эмес. Ошого Сима азыр эмне кылыштын айласын таппай турду. Колун шилекейлеп, көкүрөгүнө сүртүп койду шилекейин. Кичинесинде аны чиркей чакканда ыраматтылык апасы ушинтип койчу. Шыргыйда илинип турган түнкүсүн кийип жатчу кимоносун колун көтөрүп ала коеюн дегенде көкүрөгүнө уштуу нерсени тыгып алгандай ачуу ооруну сезди. Эми оорусу баягыдан да күчөп оорутту. Кээрдин алдында көзүңдү чоң ачпайт белең деп өзүн өкүнүү менен жемелеп да жиберди. Төркү бөлмөдөн баласынын ыйлаган үнү угулуп баштады. Азыр каралдым, чыдай тур. Сима курсак ачкан баласын тизесине отургузуп, көкүрөгүн ачып жатып кыйкырып жиберди. Көкүрөгү долдоюп, кызара шишип, шишик көкүрөгүнүн экинчи тарабына өтө баштаптыр. Эмне болуп кетти? Баятан бери көзүн жумуп жаткан оорукчан кайненеси көзүн ачып аны тиктеди. Ана тиги ары чагып албадыбы? Муңайым жооп берди Сима. Э, өлүп кеткири. Кайненеси аны жактырбаган түрдө карап, кайра көзүн жумуп алды. Баласын экинчи соо эмчеги менен тойгузган соң, кайненеси: "Жыландарыдан сүйкөп койсоңчу", деди көзүн жумган калыбында. Жыландары бардык балеге колдонулган, колго жасалган каражат. Жыландан саке, ачуу арак жасагандай эле даярдалат. Болгону спиртке жыландын ичинен алынган сүттөй суюктукту чылап даярдайт. Баласын эмизип бүткөн соң, Сима текчеден жыландары сакталган бөтөлкөнү алып, андан тыгындаа байлап сууруп алды. Мурдуна ачуу жыт уруп, көзү ачышты. Сима бармагына дарыны сүйкөмөй болуп, бирок ошол замат күйөөсүн ойлоп туруп калды. Бул сасыган жыт ар кандай адамдын көңүлүн айнытаары бышык. Эгер бул жыт менден буркурап турса, анан ал менден иренжип жүрсөчү? Анын жүрөгүн ушул нерсе дүрбөлөңгө салып өйүттү. Бирок ойлонуп отургандан эми пайда жок. Эчтеке эмес. Коңшулары бүгүн кечкиге мончосуна чакырышкан деп ойлоду ал. Ошол жерде сабындап таза жууп таштайм. Ал колуна дарыны сүйкөп, көкүрөгүнүн шишиген жерлерине сүртүп чыкты. Симанын арып чарчаган күйөөсү койнуна анча чоң эмес чемоданын кысып поездден секирип түштү. Жонуна баласын көтөргөн аялын көрүп, ал жайдары жылмайган адам болуп баратып эле, бирок ошол замат жүзүндөгү жылмаюу жоголду. Эми ал кабагын бүркөп, жүргүнчүлөр турган жайды бойлоп, аларды утурлай басып келатты. Мына мен да келип калдым, деди ал ак түстөгү аңчылыкка кийчү шапкасынын айбанчасын көтөрүп. Куш келипсиз, деди Сима жылмайып баратып эле, көзүнөн мөлт-мөлт көз жашы чууруганынан. Баласын силкилдетип, күйөөсүнүн артына өтө качты. Уктап жаткан баланын башы ары бери шылкылдайт. Күйөөсү аны туулгандан бери көрө элек болсо да, көңүл кош ырсая күлүп, баласын бир карап алып, анан алдыга түшүп жөнөдү. Жашыл күрүч талаасы аркылуу шаар четиндеги түз кеткен жалгыз аяк жол менен үйгө бет алып жөнөштү. Сима унчукпай баратты. Күйөөсүнө көп нерселерди сүйлөп берейин деди. Бирок анын тыржыйган кабагын көрүп, эмне дейшин да билбей калды. Күйөөсү Токиодо плотник болуп иштеп жаткан. Жарым жылдай көрүшпөй жүрүп, эми алар бири бирине жат, болгондо да өтө жат болуп калгандай туюлду. Күйөөсү мурда деле көп сүйлөбөгөн, сөзгө сараң эле. Азыр андан бетер дүңүрөйүп эле эчтеке сүйлөбөй, алдыда ылдамдап баратты. Сима ага улам улам жете албай, артынан желип жортуп жете келет. Алар эски көпүрөнүн ортосуна келгенде гана күйөөсү бастыгын жайлатып, аны астыга өткөрүп жиберди. Сима күйөөсүн дарыяга суктанып калды го деп ойлогон. Бирок күйөөсү баласынын жүзүн тигилип карап жатыптыр. «Уктап жатабы?» – деди ал. Күйөөсүнүн жүзүндө ал мындан жарым жыл мурун иштегени кетип бараткандагыдай уялыңкы көз караш пайда болду. Сима буга сүйүнүп кетти. «Чоң жигит болуп калдыбы?» «Ооба, чоңоюп келатабыз». Бирок күйөөсүнүн баланын жүзүн үңүлө караганын көрүп, бир алдын коркунучтан денеси муздай түштү. Ырайымсыз ташбоор коңшуларына окшоп, мунун ою да башкага кеткен жокпу? «Балам ага окшобойт, бул менден эмес», – деп ач айкырык салса, көрүпсүң да көргүлүктү. Анан күйөөсүнөн оозунуп: «Баламды көргөндөр атасынын эле өзү дешет», – деп сүйүнчүлөп жиберди. «Мүмкүн», – деп койду күйөөсү буга. Үйгө келгенде күйөөсү эки бутун учкаштыра энесинин баш жагына отуруп кобурашты. Коңшу бөлмөдө баласын терметип жатып, ал кайненесинен: «Жабдыктарың салынган жашигиң кайда?» – деп сураганын кулагы чалды. «Хоккайдого салып жибердим», – деди күйөөсү. «Ошондой де. Демек, ал Хоккайдого кетет экен. Качан кетесиң?» – деди энеси. «Эртең күндүзгү поезд менен». Муну угуп, Симанын жүрөгү сыгылды. Мындай деп ким ойлоптур? Муну угуп, кайненесинин деле оозу ачылгандыр. А күйөөсү эчтеке болбогондой Токиодо иш токтоп, Хоккайдодон иш чыгып жатканын, эми ошого кожоюну менен барарын, анан жолдо үйгө бир күнгө тие кетейин десе, ага кожоюну уруксат бергенин божурады. Андайда адам деген түшүнүктүү кылып кат жазат да. Бул болсо «эртең саат мынчада келем» деп телеграмма гана уруп жибериптир. Болгону ошол. Андан аркысы түшүнүксүз. Сима күйөөсү башка жакка иштегени кеткен күндө деле үйгө бир жума же 10 күндөй токтойт деп үмүт кылган. А бул үйгө бир түнөп эле, эртең саарлап кайра алыска кетер адам экен. Сима тынчсызданып, буга жылмая баштады. Бир убакта күйөөсү көзү менен мелжеп карап, бир нерсе издеп жаткандай тамдын айлана тегерегин карай баштады. Там дегени ашканадан бир топ ылдый жайгашкан полу жок имарат. «Сага эмне керек?» – деди Сима. Бирок ал жооп бербестен сыртка чыгып кетти. Кампага бет алган шекилдүү. «Ал жактан эмне издейт бул?» – деп ойлоду Сима мисо сируга жашылчаларды туурап жатып. Күйөөсү дагы бир ирет артына кылчайып аны карады да, тамдын айлана тегерегине көз сала баштады. «Сага эмне керек?» – деп сурады Сима ишин токтото салып. «Каяка житип кеткен?» – деп күйөөсү күүрөнүп алды. «Эмнени житип кеткен? Эмне издейсиң өзү?» Сима бычакты ордуна коюп, тамга түшүп келди да, бутуна сандалын кийип эшикке чыкты. Күйөөсү эки колун көкүрөгүнө алып, кампаны көздөй кетти. Сима нымдуу колдорун этегине арчып, артынан жөнөдү. Кампага киргенде күйөөсү бир нерсени издеген адамдай болуп, караңгы бурчту көздөй жөнөдү. Сима ага жакын келгенде: «Айтсаң, эмнени эле издеп таппай?» – деп айтып бүткүчө болбой, күйөөсү унчукпай артына шарт бурулуп, аны өзүнө сыга кучактап, туш келди өпкүлөп кирди. «Ошондой дебейсиңби?» – деп Сима күйөөсү жанатан бери эмнени издеп жатканын эми түшүндү. Бирок көкүрөгүн теше сыздаткан ооруга чыдабай, анын кучагынан суурулууга чебелектеп жатты. Канчалык суурулуп чыкканга аракет кылса, карлуу колдор аны ошончолук өзүнө тарта кысты. Акырында чыдай албашына көзү жеткенде, Сима катуу кыйкырып жиберди. «Эй, ооруп кетти дейм!» – деди ыйлактаган үнү менен. Күйөөсү буга чочуп кетип, колдорун кое бере салды. Бутун тепселеп алдымбы дегендей түр менен аягына карады. «Ал жагым эмес, бул жагым ооруп жатат». Энтиги көкүрөк жагын көрсөттү. Күйөөсү көздөрүн бакырайтып туруп калды. Ары чагып алды. Ары? Эй, жаш балага окшоп, кишини уят кылып. Анан Сима ары аны кантип чагып алганын башаламан энтигип айтып берди. Күйөөсү унчукпай баарын укту. Сима күйөөсү буга каткырып күлөт деп ойлосо, тиги тескерисинче кабагын бүркөп: «Жүрчү мындай», кампанын чатырындагы терезенин жарыгына ээрчитти. «Чеч анаңды!» Күйөөсү көзү менен жаңдап көрсөттү. Ал өзүн эркин сезип, ишенимдүү түрдө халатынын көкүрөгүн ачып көрсөттү. Терезеден көз уялткыдай жарык тамып турган. Күйөөсү акырын абайлап, үрпүн басса, ал долдоюп шишип турган көкүрөгүнө бата түштү. Күйөөсү коркуп кетип, колун дароо тартып алды. «Ооруп кеттиби?» Сима эч кандай ооруну сезген жок. «Жок, бирок азыркыдай сыгып кучактасаң, оорутат экен». Сима баягы көкүрөгүнө жылан дарыны сүрткөндөгү жан дүйнөсүн ээлеп алган дүрбөлөң оюн эми түшүндү. Ооба, анын көкүрөгү күйөөсүнүн кучагын көтөрө алгыдай эмес деген ойдон улам ыйлап жибергиси келди. Шишиген көкүрөгү күн жарыгынан көк көк көрүнүп, соолуган кайнаалга окшоп турду. Мынакей деп шарт жулуп алып, терезеден ары ыргытып жиберсе. «Макул, кийин», — деди күйөөсү көзүн кысып. «Жылан дары сасыйт го», — деди бармагын жыттап. «Энем ошентип үйрөттү», — деди ал халатынын жакасын түздөп. «Мени деле бала кезде далай жолу ары чаккан», — деди да, сыртка чыгып кетти. Күйөөсү биротоло кетип калбай айланчыктаганына Симанын көңүлү бир аз сороно түштү. Ал түнү күйөөсү кайненеси менен очокко жакын отуруп, бир аз саке ичти да, жүзүн аялынын коюнуна катып уктап калды. Бир топтон кийин акырын колу менен аялынын денесин сыйпалады. Алакан алакандары таштай болуп калыптыр, деп ойлоду Сима. Кечке тактай жонуп иштейт да бечарам. Муну ойлогондо анын жумулган көздөрү жашка толуп чыкты. Сима узакка чейин уктай албай, коңшуларынын мончосунда отургандай тердеп кургады. «Мунун айласын тапканга кантип болбосун?» — деп сурады өзүнөн өзү. «Бир жолун тапса болот го». Бирок башына жарытарлык эчтеме кирбеди. Көпкө ойлонгонго алы да жок. Денеси чоктой ысып күйүп, тамагы кургады. «Күйөөм өзү бир айласын тапсын, мен жата турайын», — деп чечти да, анан күтүп жата берди. Мындан эчтеке чыкпады. Ойлой берип, бул деле чарчап тажаган го байкуш, уктап калды, таарынып калбадыбы деген ой менен алпурушуп, өзү да кантип уктап кеткенин билбей калды. Эртең менен ойгонсо, күйөөсү түрткүлөп жатыптыр. Сима бурулуп, эмне керектигин сурагыча болбой, ал андан озунуп сурап жиберди: «Кайда турат ал?» «Эмне кайда турат?» «Арынын уясы». «Үйдүн чатырында». Таң жаңы атканына карабай, күйөөсү шымын кийди да, уктоочу бөлмөдөн чыгып кетти. Эшикте чегирткелер сайрап жаткан. Сима аны элейип карап жатты да, кабатыр ой менен күйөөсүнүн артынан түнкү ич көйнөкчөн уктоочу бөлмөдөн чыкты. Тамдан күйөөсү энесинин ишке кийген күрмөсүн жамынып, колуна колгап кийди. «Алып кел сүлгүнү», — деди күйөөсү. Сима мыктай илинген сүлгүнү алып сунду. Күйөөсү бетин сүлгү менен ороду. «Күрүчтүн алдында жаткан капты алып кел». Сима кыңк этпестен тигинин буйруктарын оңтойсуз аткара берди. Үндөбөгөн күйөөсү сыртка чыгып кетти. Артынан Сима да чыкты үн сөзсүз. Дарактардын баштары тарак тишиндей күн нуруна агарып турду. Тигинде мындан кулак кужурун алып, саратан чегиртке чырылдайт. Күйөөсү шатыны тамдын кырына коюп, аны менен чыгып барып, аарынын уясын шап эте капка салды да, шамдагай кыймыл менен шатыдан түшүп келди. Сима мунун баарын үрөйү учуп карап турду. «Чагып албадыбы?» — деп сурады эле, күйөөсү жооп берген жок. Кампадан балта алып келди да, дарыянын үстүндөгү жарды көздөй жөнөдү. Ал жерге барганда капты дөңгөчтүн үстүнө коюп, балтанын арты менен капты ургулап кирди. Капты балта менен шашпай кунт коюп, тегиз ургулап чыкты эле, каптын бетине жанчылган арылар менен арынын тукумдары көгөргөн так болуп чыга келди. Балтанын урулган үнү эми баштагыдан да катуулады. Сима ары жактан мунун баарын үндөбөстөн карап турду. Бир нерсе десе эле, балта Симаны көздөй уча турган түрү бар. Күн көтөрүлүп, күйөөсүнүн бетине тийди. «Сен тердеп кеттиң», — деди Сима. Күйөөсү чарчаганын эми гана сезгендей, ишин токтото, балтаны жерге акырын таштады. Жарым жылдан бери көрүшө элек алардын бир күнү мына ушундайча өттү. Келип келбей жатып күйөөсү кайра жолго чыкты. Жашыл күрүч талаасы менен кеткен жалгыз аяк жол менен ылдам бараткан күйөөсүнө Сима улам жете албай, желип жортуп, артынан жете чуркап, кармана албай, улам улам ыйлактап коет. Өзүн буга күнөөлүү сезип, бирок аны кантип актанып айтып беришин билбей убара. «Ыйлактай бербечи, эй», – деп бир маалда күйөөсү бурулуп карады аны. «Келем дагы бир күн». «Качан келесиң эми? Дагы жарым жылдан кийинби? Ии, мүмкүн, андан да көп да келесиң». Поезд келип бекетке токтоду. Күйөөсү: «Кеттим анда», – деди да, чемоданын колтугуна кысып, вагонго шап секирип кирип кетти. Сима ушуну көргөнгө гана үлгүрүп калды. Күйөөсү терезеден кайрылып караган да жок. Ал мурда деле терезеден кайрылып карачу эмес. Ашыкча шаан шөкөттү анча жактырбай турган. Гудок берилип, поезд ордунан шашпай козголо баштады. Артына көтөргөн баласы ойгонуп кетип, чукуранып ыйлап баштады. Жонундагы баласын силкилдеткен Симанын жүзүн эмнегедир кубанычтуу жылмаюулар ээлеп баштады. «Мүмкүн, ал мени терезеден байкатпай карап турсачы». Сима акырын жүрүп баштаган вагондун тушундагы терезеден калбай, бир топко дейре аны коштоп басып баратты. Чыгарманын аягы. Автору Тецуо Миура. Кыргызчага которгон Кубантай Эрназаров. Чыгарманы аудиолоштурган, үн коштогон Эрнис Кыяз.